Депутаттын эки жашар кызы ооруп жатканы кечээ белгилүү болгон. Адвокаттар ал сот отурумуна катыша албасын айтышкан. Бирок прокурорлор Айда Саляновану сотту создуктуруу аракетин көрүп жатат деп айыптап, отурумду улантууну талап кылышкан. Судья айыптоочулардын жүйөсүн канааттандырып, сот процессин уланткан. Бүгүн Салянова судьянын бул чечими мыйзамсыз болгонун айтып, сотту создуктуруу аракетин көрүп жатат деген айыптоолорду четке какты. Бир адамдын тагдырын сизге тапшырып турушат булар. Булар сизге муктаж, сиз буларга уже муктаж эмессиз. Эмне коркосуз? Эмне мынча жалтак болосуз? Эми айткандын баарына жакыла бересиз. Эгерде мен чындыкты айтсам, кетип кетесиз. А булар башка кусуп коюлай берсе, макул боло бересиз. Мен эмне ойлотам сиз үчүн? Башка сөздө болбойт. Качан болду эле, мындай тарыхта болгон эмес. Тарыхта болгон эмес. Больничный труп, назыкында больничный труп, а мен сотто отурам. Судья Куанычбек Касымбеков сөз жактоочу келтирген өтүнүч Айда Саляновонун үй бүлөсү жөнүндө эмес, башка үй бүлө жөнүндө болуп жатат деди. Ошентип судья Айда Саляновонун өз канынан жаралган наристесин бөтөн үй бүлөгө айландырып салды. Соттун бул сөзү Саляновонун жактоочуларынын ачуусун келтирди. Алар судья Касымбековго наалат айтып сот залынан чыгып кетишти. Мен чыгып кетем ушул жерден. Бирок бир колдошуңарчы. Силер адам эмес экенсиңер. Эртең Кыргызстандын эгемендүү күнү. Силер Кыргызстандын мыйзамдарын тээрет деп сеген. Итекенсиңер силерчи. Барекенсиңер силер. Силер Кыргызстандын мыйзамсыңар. Силер бүгүн 2017 жылы 2017 жылы репрессия болгонсуңар. Чынара Жакупбекова эгерде айыпталуучуну жүйөлүү себептер менен сот жүрүшүнө катышууга мүмкүнчүлүгү жок болсо, сотту убактылуу жылдырууга мыйзам жол берерин, бирок судья Куанычбек Касымбеков мыйзамдын нормаларын аткарбай жаткандыктан ага ишеним көрсөтпөө жөнүндөгү өтүнүч окуп берди. Вы применили меру принуждения в виде принудительного привода. Принудительный привод в нарушении закона, это насколько я помню, 268 статья, оно выносится не в совещательной комнате, вы ушли в совещательную комнату. То есть мы боимся, что вы совещались с кем-то другим. В связи с этим мы считаем, что вы не беспристрастны, и мы заявляем вам о том, и мы думаем, что вы спешите, как до этого спешил Эрнест Улуллаби, который назначал процесс до 10 часов утра. По-моему, у вас один и тот же сценарий. Судья Куанычбек Касымбеков жактоочулардын чечимин негизсиз деп белгиледи. Саляновонун коомдук жактоочусу жарандын баш мыйзамдагы көрсөтүлгөн укуктары жана депутаттын статусу жөнүндөгү мыйзамдар одоно бузулгандыгын белгиледи. На сегодняшний день Аида Жээнбековна обладает депутатской неприкосновенностью. Вы даже на это объективное обстоятельство не обращаете никакого внимания. Есть определенные объективные обстоятельства, есть справка, есть больничный. Тем не менее, вы форсируете процесс и повторяете сценарий, который был в Кабинетском суде по делу Текебаева. Я считаю, что адвокаты своевременно заявляют отвод ваш вам. Почему? Потому что вы прямо заинтересованы для того, чтобы этот процесс форсировать и быстрее закончить. Соответственно, отсюда вызывается недоверие к вам. Ошентип сот жактоочулар келтирген баардык өтүнүчтөрдү четке кагып, сот отурумун улантты. Учурда сотто чогултулган материалдар боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат. Андыктан судья Куанычбек Касымбеков мыйзамдарды бузуу менен сот отурумун тездик менен жүргүзүп, оппозициячыл депутатты мыйзамсыз камоого батыл киришти дешет жактоочулар.